Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мейримду, рахимду жараткан Алла Тааланын аты менен баштаймын. Алла Таалага бардык мактоолор, алкыштар, даңктоолор болсун, урматтуу жамаат. Аллахыма миң мертебе шүгүрлөр болгон болсун, ар кыл жамандыктардан асырап сактаган болсун. Соодагердин далил аттуу китепке кезек бермекчибиз. Шейх Юсуф Набхани рахимахуллахтын китеби. Окуялар маселесине бөлүгүнө келгенбиз. Мурдагы алтын доорду өмүр сүргөн сахабалар, табииндер, алардан кийинки алтын доорду өмүр сүргөн жакшы такво инсандар соода сатык алыш бериш маселесинде андай болушкан, э? Канал Хасан ва Хусейн дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам неберелери. Карасаңыз, азыркы окуянын ээлери, каармандары, баатырлары пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам неберелери. Неберелери туурасында айткан Сайида Шабаби Ахлил Жанна. Бейиштеги жаш улан жигиттердин желегин кармайт деген да. Элестеттиңиз сен өспүрүмдөрдүнчү. Ошондо Азрет Хасан Хусейн радиллаху анхум айтып атат: "Ва гайрухума мин хияр ас-салаф" дейт. Жана бул эки сахабага, сахабага дейм да, эки небереси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Эки небересине кошумча сахабалар кану ястаксуна, ай юдаккикуна фи шура дейт. Сооданы барып сатып алганда дароо эле биринчи соода менен сатып албайт эле дейт. Барып мындай бир соода бычышат эле дейт. Соода бычышат эле дагы баасына тактап, мисалы келет, китеп канча, мисалы айталы 5000 сом, 4000 сом болобу деп китепти мисалы сооданы бычат эле дейт. Анан сумма сооданын башында бычып биягын карап туруңуз. Яхабуна маа заликал жазил жазила минал мал. 4000 деп түшүрөт да, макул эми деп ары болуп бери болуп мисалы 4500 болуп 500 сом түшө турган болсо, анан 6000 сом, 7000 сом берип коет эле дейт. Башында соодалашып туруп, бирок баасын бергенде өтө көп бааны берет эле дейт. Карасаңыз бул кишилердики. Анан бизде баягы соодалашкан сүннөт дейт, биринчи тарабын угуп, экинчи тарабын укпай калган да. Адамдарга жараша да, туура көбүнчө бизде соодалаш сүннөтпү, таксыр деп баягы сатуучу деле, алуучу деле бир пайданы көздөп калган да. Бул жерде адамдар көрөт экен. Азыр эмне үчүн мындай кылышат, себебин айтабыз азыр. Кээде адам алуучу кардар өтө муктаж жагдайда болот, кээде сатуучу да муктаж жагдайда болот. Апам өмүрүнө береке берсин. Аябай ушу апаман өткөн окшойт баягындай. Атабыз дагы өтө мээрим жүрөктүү, бирок апабыз бөлөкчө да, жүрөгү элжиреп турат. Анан көчөдө кетип жанагындай картайып, улгайып калган апалар бир нерсени сатып отурса, адатта кереги жок болсо деле ошол нерсени көп сатып алып коет эле апам. Азыркы күнгө чейин ушундай. Эмнеге десе, ушул кишилердин шагы сынып калбасын, жаштар өмүрүн, өз өмүрүн сүрүп кете берет, бирок картайганда адамдар кандай болот деп ошол нерселер көп болот. Анан кайра биз алып алып акырындан анан белектерге берип чыгабыз да. Эмнеге мындай кылат эле? Факила ли баадихим, анан кээ бирөөлөрүн айтат эле дейт. Мисалы Хасан Хусейн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам небереси башка сахабаларга айтат эле да: "Тастакси фи широика алал ясир", аз соода үчүн соодалашасыз. Мисалы китептин баасы 5000 сом болсо, 4.5га түш деп 500 сомдон алкагында мисалы аз өлчөмдө соодалашасыз. Сумма тахабул кесиро вала тубали. Кийин анан макул деп бир баа бычылып токтолгон соң 6000, 7000, 8000, 10000га чейин акчаны берип коесуз. Биз мунун сырын жөнүн түшүнбөй атабыз дегенде факал айткан экен: "Иннал вахиба юти фадлаху" дейт. Белек берген адам ал мүмкүнчүлүгү болгон адам болот. Мүмкүнчүлүгү болгон адам белек берет, туура. Мүмкүнчүлүгү чектелген адам белек бербейт да, ал өзүн күнөөкөр, муктаж болуп калат. Демек берген адам артыкчылыгы бар, артыкчылыгындагы мындай бир нерсени үнөмдөп ашырып туруп ашыкчасы болгон адам белекке берет. Ал эми көңүл буруңуз, ва иннал магбуна дейт. Ал эми жанагындай зыянга учураган адам дейт, ягбину аклаху, зыянга учураган адам адатта баягы акылы кирди чыкты болуп, ал адам кыйналып турган болот дейт. Бул дегени мен башында соодалашканым адамдар балким алуучу ошол муктаж болуп калат дейт. Акыркы акчасына келип тамак ашты сатып алышы мүмкүн, ошолордун да акысы унутулбасын деп соодалашам дейт. Ал эми кийин жанагындай өтө көп акчаны берип аткан, ал менде мүмкүнчүлүк болот, берки адамды сүйүндүрүп аткан кербезим. Демек экөөнүн тең алып караганда ортолук деген сөз да. Золотая середина, ортолук болуш керек. Биздин динибиз туугандар ортолуктун дини. Биздин динибиз ортолуктун дини. Мисалы жөөттөрдө илим болду, илим болду, илим болду да амалдан такыр адашып кетишти. Эми илими да канчалык деңгээлде, албетте биздин үммөттүн аалымдарына жетпейт, бирок илим менен эле болуп калышты. Ал эми кийинки Иса пайгамбардын, ал кишиге биздин пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун, ал кишинин доорунда мындай бир дененин рахаты көп максат кылынып калды. Мындайча айтканда амал деп отуруп өздөрүн кыйнап рохбаниятан иптадауха деп Куранда келет,
поп кечил болуу негизи жок шарыятта. Өздөр ойлоп чыгарып алган дейт. Кудай таала адал кылып берген тамак аштан тыйылып, адал кылып берген ак никелүү жубайдан, аялдан тыйылып, өздөрүн денесин кыйнап салган деп атат. Ислам дин ортолуктун дини. Акылдын да акысын берет, илимдин да акысын берет, дененин да акысын берет. Бүт бардык тараптан ортолук. Баягы кийин окуйсуз, акыйда илимин эмки жылдан баштап, акыйда тафсир хадис илимин кошо баштайбыз. Кудайым буйурса, кудай өмүр берсе, кийинки жылдардан көрөсүз илимий шиңгилдер көтөрүлүп, толук илимдер кете баштайт. Ошондо акыйдадан көргөндө сөзсүз ахлусунна вал жамаа, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бизге калтырган ишеним акыйда өзөгү өтө аша чаап да кеткен эмес, элең салаң болуп мындай бир бош болуп да калган эмес. Дайыма маселеде ортону карманган. Түшүнүктүү да туугандар, бул ошол ортолукту үйрөтүп атат. 20-31 окуя руя дейт. Аннал Хасан аль Басри чоң табииндердин чоңу. Аалымдарда талаш бар. Бирөөсү Уайс аль Корани дейт, Йемендан чыккан, бирөөсү Хасан аль Басри дейт. Бул киши пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жубайларын биринин сүтүн эмип чоңойгон адам. Үйүндө элестетиңиз. Ата энеси пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жубайларын биринде энеси кызмат кылат эле. Анан ошонун сүтүн эмип чоңойгон. Айшенебиз Аллах ыраазы болсун, өзүнүн муктаждыгы менен күндүзгү күнү мешиттин жанынан өтүп бара жатып, ушул Хасан аль Басри рахимахуллахтын сүйлөгөн сөзүн угуп, иннаху ятакалламу бикаламин юшбиху каламал анбия, пайгамбарлардын сөзүнө окшогон сөздөн сүйлөп атат деген да. Анткени сүт болуп атпайбы бул жерде, элестетиңиз? Бизде лабан аль фахл деп коет. Мисалы сүт бала болгондо, сүт кыз болгондо, мисалы мен келинчегим бирөөнү эмизсе, ага сүт каяктан келет туугандар? Себебин айткылачы. Берүүчү Аллах таала себеп эркектин уругу ташталган себептен келет. Ошон үчүн сүт атасыз деген ошол жактан келип чыгат. Демек пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга кан жагынан да байланыш болуп атат сүт аркылуу. Анан экинчиден бул киши даанышман, хаким, хикматтуу зат. Өзүн ушактаган, өзүн жаман көргөн адамдарга эң кымбат Мадинада курмаларды сатып алып туруп, анан белеке берет эле. Рахмат, менин күнөөмдү алып коюпсуз, таксырым депчи. Элестетиңиз? Ушундай бир чоң башкача илим десе илим, даанышман десе даанышман, амал десе амалкөй адам болгон. Амал жагынанчы, амалкөй дегенде баягы айлакер эмес. Ошол Хасан аль Басри рахимахуллах бир күндөрдүн биринде баа баглатан дейт, качырын сатты дейт. Качыр адатта эшек менен аттын ортосу болот дагы, анын бир кайраты күчтүү болот да, күчүн пайдаланышат да адамдар. Ооба. Баа баглатан дейт, качырын 400 дирхамга сатыптыр күмүш акчасына. Өтө мындай бир күчтүү окшойт да. Анан фаламма стаужабал мал, сооданы бычышып 500 деп, 300 деп, 400ге келип токтогондо факаллахул муштари. Соода бүтүп эми акчасын берейин деп калганда, жана качырын сатып алуучу кардар Исмахия Аба Саид, баласынын аты Саид болгон, Кубаныч дегендей. О Саидтин атасы, дагы бир кечирчи, дагы бир мындай бааны түшүрчү деди дейт. Кала бааны түшүрчү дегенде кат асқатту анка 100 дирхамин, макул 300ге берейин, 100ді түшүрдүм дейт. Дегенде факаллаху фа ахсин я аби саид, я аба саид. Дагы баанылды түшүрчү деп суранды. Баанылды түшүрчү дегенде макул деп, дагы бир жакшылык кылчу деди да. Көңүл буруңуз. Биринчиси исмах, мындай ырайымдуу, кечиримдүү болчу деди. Экинчиси ихсан, жакшылык кылчу дегенде факал кат вахабту лака 100 ухра, дагы бир 100ін сен үчүн кечтин. Белеке бердим деди. Анан факабада мин хаккыхи, баа бычылып бүткөндөн кийин дагы берки сурап атпайбы? Баа бычылып бүткөн болбосо, өзүнүн акысынан ошентип 200 дирхам эле алды. Бир адам качырын сатып алып сүйүнүп кудуңдап кетти эле, жанындагы күү болуп турган адамдар айтты: я аба саид, о аба саид, хада нисфу саман. Мейли соодалашуудан алдым болсо бир жөн, бүт соода бычылып бүтүп даяр болуп эми акчаны алайын дегендин дагы өз акыңдын жарымын кечип ийдиң го десе Хасан аль Басри айтып атат: хакада якунул ихсан, ихсан деген ушундай болот дейт. Ихсан жакшылык кылуу деген ушундай болот. Ва илля фала, анан мен жакшылык кылып атам, мен Аллахымды ыраазы үчүн кылып атам деп баардыгын кечпесең эмне? Кээ бир жерлерге барасың, 3000 сом 4000 сом берет дагы телефонго тартып алайынчы дейт. 4000 доллар берсең да телефонго тарттырбайм, берби антип. Биз биринчиден биз акчага муктаж, сен мамсылдап атасың, адам мазактап атасың. Өткөндө илгиз досубуз менен тамактанып отурсак, басып келип ден соолукту көрөлү деп, ал эми спорт жагынан күчтүү адам, 6 мегабайт. Анан басып келип тамак ичип отурсак, бирөө келинчегине мага айттырбай эле телефон тартып, анан 2000 сом берип атат да телефон тарттырыпчы. Ошол жерде отурган адамдар эмне кайырчы деген түс болуп калабы? Бул бир. Эми балким ал жүрөгү ыкласта апам ошондой буйрду дейт. Апасы чындап жакшы адам экен. Баткенден өтө сонун адам экен, бирок ал адам динди жаңы үйрөнүп аткан окшойт деп эле мен кечирдим, бирок андай болбойт да тууган. Андай болбойт.
андай болбойт. Бир аз акча кылып алып, анан баягы чубакчылар айткандан болбосун да, топуну белекке берип алып, жолуккан сайын топуну сурапчы. Топу жакшы элеби, кирдетпей элесиңби, кийип атасыңбы, жакшы элеби деп, анан топуну кийгенин адам кыжаалат болуп калат да, элестетиңиз. Андай болбош керек ихсан. Ихсан эч ким билбеш керек. Аллах Таала билсе болду тууган, ошол даража ихсан деген ушул. Анан аны сүрөткө тартып, бир аз акча берип сүйлөтүп, ырасчылык, жок, ал милдет кылып алат. Аллах билсе болду. Чубак устазы менен канча устаз шакирт болуп жүрдүк, бирок эске каларлык сүрөтүбүз жок экен. Чубак устаз кайтыш болгондон кийин адамдар устаз менен сүрөтүн чыгарды, башка болду. Бирок эми бир эки түшкөнбүз, бирок ал телефондон эми кеткен шкам да. Анткени жүрөктөгү элес калган ошол маанилүү. Жүрөктө элес калса ошол маанилүү адамда. Балким ошол устаздын көзүн тирүүлүгүндө устаздын бир буйруктарын, суранычтарын мындай эки эсе кылып кайтарбадымбы? Жок, эки эсе кылып мындай устаз суранган суранычтарын текке какпай колдон келишинче аткарып жүрсөң ошол маанилүү. Ошол ушулардын баары ихсан болот туугандар, түшүнүш керек. Сооп маданиятын биз туура ордуна, калыбына келтирбесек анан ушинтип болбой калат да, бул нерселерчи бул Кудайга деле жакпай калат. Түшүнүктүбү? Ошон үчүн этиятташ керек болот. Кээде жакшы ниетте болот, бирок жакшы ниетти дагы жана сырткы кебетте бузуп коюшу мүмкүн. Адамдын ичи берип аткан адам жакшы болушу мүмкүн. Берки бир ошо менен дагы балким видеого жаздырып калып, дагы бир жакшы сооп иштерин көбөйтүшү мүмкүн. Алар ниеттери жакшы мүмкүн, бирок сырткы кебетте баары жакшы эмес. Ошол себептен жанагы этиятташ керек болот туугандар. Түшүнүктүбү? Кийинки маселе кана фи салихи салаф дейт. Сахабаларда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын таалимин алган куттуу адамдарда мен лаху дафтаран лил хисаб. Сауда сатка чыкканда эки дептери болот эле дейт. Эки дептер. Тетрады болот эле дейт. Ахадум экөөнүн бирөөсү мындай кимге акча бергенин аласа бересе карыз китеби экен да, аттары белгисиз эле дейт. Аттары белгисиз андан да баланча өзү деле билбейт. Фихи асмау ман ла яарфу мин ад-дуафу вал фукара. Ошол список тизменин арасында атын таанып билбеген кедей кембагалдар, муктаждардын дагы аттары бар эле дейт тизмеси. Неге десе, анткени кедей адам келип базардан катуу ачык болуп өзөрүп өзөк жалгай турган эч нерсе таппай тамак ашты көргөндө байкуштун шилекейи чууруп же болбосо ауль факия дейт мөмө жемиштерди көргөндө фаяштакиге абдан ошону жегиси келет. Фаякулан айтат экен келип ахтажила хамса тартал аттиң деп санын уруп ушу беш жагы ушундай бир дирхамым жакчам болгондо мына ушундай мисалы моундан бир тамак аштан жер жемиштен же болбосо тамак аштан ушунча алып кетет элемин деп айтат эле, бирок жанымда акчам жок да деп калганда ошо сатуучу адамдар айтат эле кузгу макул алып кет, иншалла 5 килограмм ушундай жер жемиштен алып кет, могу тамактан алып кет, уакти самар индал майсара мүмкүнчүлүгүң болгондо төлөп кетесиң дейт эле. Ушул адат Египетте дагы бар. Араб кул деп теңирчилер өз арабтардан Кыргызстанга эмне деген инвестиция келип атат, Кувейттен келип атат, Дубайдан келип атат, мунун баардыгы унтулуп калат. Анан келип эле баягы бир ынсаптын жоктугуда араб кул деп, бул сөз өзү Кудайга жакпаган сөз. Эч ким арабка кул эмес туугандар. Биз керек болсо бул мактанч эмес. Эч ким мактанган какысы жок. Алла Таала гана мактоого татыктуу. Бул Кудай берген жакшылык. Уамма би ниъмати роббика фахаддис. Алла берген жакшылыктар сыйлы. Биз керек болсо арабтарга көрсөтүп атпайбыз жакшы жагыбызды. Намазыбызды, биздин дасторконго болгон тазалыгыбызды арабтарга кээде сабак өтүп атабыз туугандар. Мисалы кыргыздардан азыр арабтарга сабак өтө турган адамдар, студенттер чыгып атат. Бир канча сонун балдар жетилип атат, Кудайым буюрса. Арабча сабак өтө турган балдар чыгып атат. Каякта бул жерде араб кулдук? Ошол жерде Египетте дагы сыймыктанып калпагыбызды кийип жүрөбүз, мисалы. Ошондой да, мен айтайын дегеним, Египетте субханалла студенттерди ушундай колдойт. Жашап эметип таанып калгандан кийин жана күш китеп коет алар сата турган жерине. Бакала да, бикала анан. Ошол жерде студент экенибизди билсе, карызга жазып берип турат айдын акырына башкага. Анткени студент үчүн эң чоң эки нерсе бар өзгөчө үй бүлөлүү болгондон кийин. Бири турак жайын төлөп туруу. Турак жай ал жерде өзү мындай дефицит болот, асманды башы боло баштады азыр. Анан экинчи ошол кичине тамак аш болуп турса үй бүлө бала чыкса, анан калганын окусун эптей берет ал. Барып келип эми Египетте окуу жагы бир аз арзанчылык да. Аллага шүгүр. Аллага шүгүр. Ошол нерсе сакталган. Сакталган. Ошондой нерсе болуш керек. Бизге дагы келген студенттерди сыйлап коюш керек. Кыргызстан боюнча жакшы бир элес калыш керек болот да. Студент илим тармагын айтып атам мен. Жумуш же башка тармагын айткан жерим жок. Ошентет эле дейт. Акчаң болгондо, мүмкүнчүлүгүң болгондо алып келип бер. Валам якун юадду хада мин алхияр. Ошол алтын доордо ушинтип муктаждыгын өтөп, кийин мүмкүнчүлүгүң болгондо бересиң деп карыз берип туруу бул ихсан, жакшылыктын катарына кошулбайт эле дейт ал учурда.
Карызга берүү бул милдет, мусулмандык акы деп түшүнөт эле дейт. Карызга алып берүү бул мусулмандык карыз. Неге биз анда мусулманбыз? Неге биз бурадарбыз деген маселе бар да. Бир тууганбыз деп. Анткени Египетте бизге айтат, силерге рахмат, бизди түшүнүп ушул берип турганыңарга десек, силер ошончо жер арытып, суу кечип, чоң-чоң тоолорду, аскаларды ашып келип атасыңар сапар кылып ушунча. Анан биз кантип силерге жардам бере албайбыз? Жок дегенде жардамыбыз ушул дейт да. Жок дегенде жардамыбыз ушул дейт. Бал адда мин алхияр дейт. Балким ошол алтын доорду эң чоң жакшылыгы эмне болот эле? Мен лам якун юсбит исмаху фид дафтара аслан ва ла яжалаху дайнан. Өтө муктаж адамдардын кийимине, кейпине карап туруп, алар эми сурай албайт да, өтө ынсаптуу, мындай бир ар намыстуу адамдар сурай албай эле минтип бир карап, улутунуп деп коёт го. Үшкүрүп улутунуп минтип ичинен сызып кала берет. Анткени өз үчүн эмес, балким үйдөгү бала чакасы үчүн. İşte ал жалкы адам эмес, жатып алган жери жок, болгону турмуштун катаал сыноосундай ал үйүнө жеткире албайт. Ошентип улутунуп кайгырып калган адамдарды көрсө, барып карызга берет эле, бирок анын атын жанагы дептерине жазбайт эле дейт. Карызга берип, бирок дептерине түшүрбөй, Кудай үчүн жардам берүү, мына ушуну эрдик, мына ушуну баатырлык, мына ушуну кол ачыктык деп эсептейт эле алтын доордо дейт. Карасаңыз, алтын доордо ушинтип айтат. Лекин якул айтат эле хузма туруйда, каалаган нерсеңди ал келип. Файйассара лака фагди. Кудайым кийин мүмкүнчүлүк берсе келип төлөрсүң. Ва илла эгерде муктаждык улана турган болсо фанта фихиллим минху ва саатин. Сени кечиремин дейт. Эгер ошол ойдон муктаждыгың өтөлбөй, төлөй албай кала турган болсоң, мен сени кыяматта эсептешип отурбаймын, анда мен сени кечирдим. Мүмкүнчүлүгүң болсо төлөп кой, мүмкүнчүлүгүң жок болсо аны өзүң билесиң дейт. Ынсапта адамдардын ынсабы. Андан кийинки маселе. 33 Туугандар бул өттө зарыл окуя, 33-чү окуя. 33-чү окуя өттө зарыл окуя. Азрет Умар радиллаху таала анху падыша халифа болуп турган чагында бир адам күбөлүк өттү. Бул киши сот процессинде жүргүзөт эле да. Кадимкидей сот процессин жүргүзгөндө бир адам күбөлүк өттү. Факала сен сага ким күбө өтөт ушул сөзүңө дегенде баланчы адам дегенде этини бемея мисалы айталы Асан деген күбө өтөт деди да. Дегенде ошо өзүң тааныган адамды ошол Асаныңды күбөгө чакырып кел деди. Фатаху би рожулин ошол Асан деген адамды күбөгө өтчү адам чакырып келди. Фа асна алейхи хайран. Бир адамдын үстүнөн сот иши козголуп атат, иши жалпы иш каралып атат, сот процесс жүрдү. Анан сага ким күбөгө өтөт ушул сөзүңдүн чынчылдыгын, төркүнүн тастыктай турган дегенде далилдей турган бир адамды алып келди Асан деген. Анан ошол эми берки адамды койду дагы күбөдөн сурап атат Азрет Умар радиллаху анху. Анткени берки адам бул жакшы адам, бул жалган айтпайт, жакшы адам деп мактап атат да күбөгө өтүүчү адам. Анан күбөдөн сурап атат. Сен шашпай тур азыр, макташты кой отур. Жакшы күбөлүк өтүн кой отур. Сенден сурайын биринчи мен оболу дейт. Анта жарху ладна алди яарифу мадхалаху ва махражаху кирип чыкканын, оту менен кирип, гүлү менен чыга тургандай сен жакын кошунасыңбы дейт. Күбөгө өтүп атасың жакшы адам деп. Сен ошондой бүт кирип чыкканын билген эң жакын дубалы тийип турган кошунасы болосуңбу? Казак баварлар айтмакчы көрүчү деп коет алар. Көрчүсүңбү дейт. Калала, көрчүсү. Ла деди. Жок мен кошунасы эмесмин деди. Андай болсо факала кунту рафиқаху фи сафар аллади юстадалу биха ала макарамил ахлак. Сапарда адамдын кулк мүнөзү ачылып калат, бет ачылып калат, бет кабы. Бет кабын ачып кое турган оор машакаттуу сапарда бирге болгонсуңбу? Деди. Факала жок, жок, сапарда бирге болгон эмесмин деди. Факала андай болсо фа амалтаху бит динар ва дирхам аллади йастабину бихи вара ар-ражул. Чыныгы адамдын катылып жаткан такуачылыгы же тарбиянын тайкысы билинип кала турган акча маселесинде сен соода сатык кылып көргөнсүңбү деди алыш бериш. Сапар адамдын кулк мүнөзүн ачат. Ал эми мамиледе мо соода сатык мамиледе алыш бериште адамдын диндарлыгы билинет да. Канчалык диндар же сөзүндө эле күчү бар. Ошондой сөзүндө эле күчү бар же чыныгы диндар такыбадар инсан экендигин алтын күмүш менен мамиле кылып көрдүң беле деди. Ла деди. Андай болсо азуннука раайтаху кайма фил масжид көңүл буруңуз. Сен кошунасы болбосоң, сапарлашы болбосоң, сен соода сатыктаны менен кардары болбосоң, анда сен мечитте намаз окуп атканын эле көргөн чыгарсың бул адамдын деди. Кандай? Яхуммухум бил Куран. Куранды керейли кечке окуп, мечитте намаз окуп атканын эле көргөнсүң, көргөн окшойсуң дейт. Юхфи дурасаху башын ылдый кылып, тауран бир убакта башын ылдый чайпап, верфа ухру ушундай бир башын рүкү саждага барганын эле көргөн окшойсуң деди. Кала нам ооба деди. Карасаңыз, ооба деди, айтты. Исап, кет. Тез азыр менин ачуум келе электе камчымды кармай электе кечеөттүк го дирро деп ооба камчымды кармай элегимде
тезирек көзүндөн кайын болуп кеткениң фалас да тарых сен аны билбейсиң дейт. Сени азыр жалган күөөгө өткөндүгүң үчүн 180 бала урушубуз керек болот дейт. Сен тезирек көзүмөн кайын болгон деди. وقال للرجل جانا صوت بروسيس üstünden قوزغولوп аткан адамга айтты изхаб фатини бимен яриф ярифк сени чындап билген чыныгы жүзүңдү чыныгы бетиңди билген адамды алып келген күөөгө деди. Туугандар бул окуяда элестетиңиз эмне деген маселе жатат. Анан экинчи бир кошумча маселени козгоп кетейин. Исламда күөөгө өтүү өзү өтө чоң бир статус даража болот. Күөөгө көп өтпөй калат. Күөөгө ким өтпөйт? Жалпы байнага барган эркектердин күөлүгү өтпөй калат. Бири бири менен бирге барып ауратын көрүп кала турган болсо, мончого деп коелу өзгөчө. Мончого. Банияга барып бирок уяттуу жерин жаап ал башка маселе, бирок илгеркидей жана ачылып калып, чачылып калып, ошол жерде жаман анекдоттордо, уят анекдоттордо айтып, бетин сыйрып, сакалын жаап анекдот айтып атса элестетиң уят анекдоттордо. Анан ауроту көрүнүп кала турган болсо, саны көрүнүп кала турган болсо, оор ауратын айтпай туралы. Булардын баардыгынын күөлүгү жарабай калат. Илгерки учурда бийик жерге чыгып, эң чоң илгерки учурда көңүл ачуу эмне болгон? Аңга чыгуу, аңылап. Анан экинчиси жанагындай бийик жерлерге чыгып көгүчкөн учуру болгон. Элестетиңиз азыр эмне деген бир жаман бузукучулук чыгып кетти. Биринин досуна бири барып элестетиңиз. Эмне деген бузукучулук. Анан ошондо бийик жерлерге чыгып көгүчкөн учургандардын да күөлүгүн кабыл кылышкан эмес. Эмнеге десе бийик жерге чыкканда илгери адамдар жөнөкөй жапыз үйлөр курулган бийик жерден белгилер дубалы болгондорго көрүлбөйт, тозулбайт. Дубалы болгондор деле көрүнүп калат. Дубалы болбогондор кыз аялы бала чакасы жүрүп калса көзү түшүп калышы мүмкүн, булардын такыбачылыгы кетип калат деген. Көчөдөн тамак жеген адамдардын күөлүгү өткөн эмес. Элестет ушунча исламда бир эле нерсе менен адам даражасы билинип калган да бул жашоодо. Такыбачылык жанагы күөөгө өтөбү жокпу, жарамдуубу жарамсызбы дегени. Бул ошону айтып атат бул жерде. Бүгүнкү сабактагы иншаалла суроо жооптун алдыңкы окуя. Эми сүйүнчү бир кабар бар, бул апта менен сабакты бүтүргүм келбей атат, өзүм да жүрөгүм канталап атат аябай. Иншаалла кийинки апта дагы сабак болот Кудайым буюрса, кийинки апта дагы анткени аябай өзү жүрөгүм канталап атат. Кала Муазу ибн Жабал радиллаху анху фи васийятихи. Муазу ибн Жабал, Аллах ыраазы болсун бул кишиден, сахабадан. Аллахым ыраазы болсун ал кишиден өлүм төшөгүндө жатканда акыркы керезин айтты дейт. Акыркы керез. Васыятнама. إنه لا بد لك من نصيبك في الدنيا деди. Жанында эми кашына балдары келет, жакындары келет да туурабы? Ошого айтып атат. إنه لا بد من نصيبك في الدنيا. Дүйнөдөгү насибиңди унутпа деди. Үлүшүңдү. Дүйнөдөгү насибиңди, дүйнөдөгү үлүшүңдү унутпа деди. Бирок وأنت إلى نصيبك من الآخرة أحوج. Дүйнөнүн үлүшүнө караганда, муктаждыгына караганда, акыреттин азык түлүгүнө сен көбүрөөк муктажсың деди. Балдарына. Эми баласынын чоңун алып келип, калгандары жашыраак окшойт, чоң баласына айтып атат да, үлкөн баласына. Бул дүйнөдөгү үлүшүңдү унутпа, бул дүйнөдө да жакшынакай тың жаша, жакшы жаша, бирок дүйнөдөгү үлүшүңө караганда акыреттеги насибаңа сен көбүрөөк муктажсың деди. Үлүшүңө. Караңыз эми математиканы. Фабда би насибике мин ал-ахирати фахсу. Эң биринчи акыреттин азык түлүгүн даярдагын, ошондо акыреттин азык түлүгүн даярдыгына жооп берсең, فَإِنَّكَ سَتَمُرْ عَلَى نَصِيبِكَ مِنَ الدُّنْيَا فَتُنَظِّمَهُ. Акыретти тандасаң, акыреттин ичине бул дүйнө да кирип кетет. Дүйнөң да бүтөт, акыретиң да бүтөт. Бардыгы тартип ирети менен кетет. Бул дүйнөнү тандап алсаң, бул дүйнөдө эле иретиңен, саныңан жаңыласың, тартип бузулат, акыретиңди да ойрон кылып жок кылып аласың дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям таалимин алган сахаба. Буга далил келтирейин, Египетте Шейх Усри деп 30-40 жылдан бери сабак берген устазыбыз бар. Бир да багындат сабагын калтырган эмес. Биринчи келинчеги жеңебиз кайтыш болгондо гана 2-3 күн сабагын токтоткон, алыс жерге жаназасы коюлат экен деп. Башка учурда сабагын токтотпойт. Бир 3-4 саат эле уктап калды го дейм. Шейх Усри деген устаз, чоң аалым. Устазыбыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям небереси Хусейн радиллаху анху артта калат. Ошол устазыбыздагы карап отурсак, жашоосун иреттеп алган да. Эртең менен тахаджудта турат, тахаджудун окуйт. Канча сабактары, намаздары бар, багымдатты окуйт, багымдаттан кийин дүйнөнүн булуң бурчунан студенттер келет мечитинде. Индонезия, Малайзиялык студенттер толтурат сабагын. 20 жылдап элине кетпей ошол устаздын илимин алып жүргөн балдар бар да. Кызматын кылып илимин алып, ошол устаздын купулуна толуп, бүт хадис илимин жыйнап жүргөн балдар бар. Элестетиңиз, 20 жылдан бери. Илим илим ошол экен да, илим үчүн адам өмүрүн арнаш керек экен да. Бирок ошо балдар устаздын батасын алып Индонезия, Малайзияга кайта турган болсо, Малайзияга кайта турган болсо, эмне деген илим барат? Эмне деген такыбачылык барат?
ал устазга кызмат кылып илимин алыш менен текеберчилиги күйүлгөн аныкы. Нафси сиреттелген, эмне деген тарбияны көрөт илим менен биргеликте ал кызмат кылып жүрүп ошол жерде. Анан устаз ушундай да өзү Египетте 100 хирургтун топ хирургтун катарына кирет, жашоосун бүт иреттеп алган. Демек азыркы сөздүн далили да биз акыретибизге камылга көрүп күйүнсөк, жашообуз тартипке келет. Элестетсеңиз бул сөздү. Анан акыретибизге күйбөй дүйнөнү эле тандай берсек, дүйнөгө дагы жетише албайбыз. Дүйнөсү бузулат дегени кандай ойрон болот дегени, аялы аялдай болбойт, баласы баладай болбойт. Үй бүлө бирге отуруп тамак иче албай калат туган. Бул дүйнөгө ушунчалык берилип жүрөккө кирип кеткенде дүйнө. Бул сөз түшүнүп атасыз, колдобосун, бирок жүрөккө кирбесин деген сөз. Үй бүлөдө ырк сакталбай калат, үй бүлөнүн ыркы кетет, ынтымагы кетет. Өткөндө бир айтып канчалык иштесем да такыр болбой атат дейт. Аракет кылып атасызбы, жалкалонгон жериңиз жокпу? Жок. Сабыр кылыңыз азырынча ушул сизге жакшыраак. Бирок үй бүлөңүз менен таттуу мамилесиз, ооба. Кичинекей бала бакырасына бирге отуруп тамак жешет экен. Элестетиңиз, бул чоң бактылуулукта туган үй бүлөсү менен бирге отуруп тамак жөөчү мисалы. Карасаңыз, муну унутпаңыз. Демек биз акыретти тандасак, дүйнөнүн тартиби да тартиптелип кетет, э?